Амансыздар ба, ардактуу телекөрүүчүм. Жалпыңыздарга жакшы маанай, кутмандуу кеч каалап, кайрадан чай үстүндө сырдашуу берүүбүздү баштап алалы. Ал эми бүгүн студиябызда өзгөчө таланттуу конокторубуз бар. Алдыда силер менен тааныштырып кетейин. Буга эне бала бакчасында көп жылдан бери эмгектенип келген Майрам Жумабаева жана Сен мыктысың долбооруна катышып, президенттин колунан планшет алган таланттуу кызыбыз Раяна Үмөтказыева конокто. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Саламатсыңар. Манайыңыздар жакшыбы? Кандай келип алдыңыздар? Жакшы, жакшы келип алдык. Алгач эле суроом мындай болсун, Майрам айым, мына жакында эле Сен мыктысың аттуу долбооруна кызыңыз катышып келди. Деги эле бул долбоорго кантип катышып калдыңыз? Сөздү ошондон баштасак. Биз бул долбоорду ушу телевизордон көрүп, Сен мыктысың, кандай таланттуу балдар катышып атканын көрүп, анан ушул менин кызым дагы ушу сүрөт жагына абдан кызыгат, таштар менен иштегенди аябай жакшы көрөт, анан ушул талантын чыгарыпсамбы деп ойлоп, кызым экөөбүз кеңешип, анан барып көрөлү деп өзүбүз биринчи кадам жасадык. Анан ушул жакта иштеген эжелер менен байланышып, анан Сен мыктысыңга чыктык. Негизи бул алгачкы долбоорго катышып жатасыздарбы же башка дагы ушундай сынактарга катышып келгенсиздерби? Ушу биз өзүбүз ушу Тосоор айылында жашайбыз, жетөөбүздүн кереметтүү ысык көлдүн жээгинде жайгашкан Тосоор айылыбыз. Тосоор орто мектебинде окуйт Раяна, 5-класс. Ошол жактан да ушу тоонун макеттерин жасап, кийизден китептерди жасап, конкурстарга катышып, диплом грамоталар менен сыйланып жүргөн. Демек Раянанын көптөгөн сыйлыктары бар экен да. Раяна, сага суроо мындай болсун, мына Сен мыктысың долбооруна катыштың, ал жакта көптөгөн сен менен теңдүү балдар кыздар да катышты да, анан кандай болду, сага жактыбы? Ошол боюнча айтып берчи. Негизи мага аябай жакты. Аяктан менде эле балдар көп экен. Аяктан суроолор дагы мынтип суроого деле жооп берген. Мындай жакшы болду, мага аябай жакты. Суроо деп калбадыбы Майрам эже, толуктап кетсеңиз, негизи алдын ала сиздерге ошол кандай болот, кандай этаптардан өтөт, ошол боюнча айтыштыбы эле? Даярдандыңыздарбы эле? Жок, ал ошо бериле турчу суроолорду бербейт экен, аякта бүт мындай ачык болот экен. Балдардын өзүнүн эле ушу эмгектерин алып келип, ошолорду жасап берип, ушу кандай таланты бар, ошол эле түз эфирден ушинтип көргөзөт экен. Анан өзүлөрү күтүлбөгөн жактан ушу суроолорду берет экен. Анан балдарыбыз өзүлөрүнүн чыгармачылыгы менен айтып берет экен ушу. Демек ал жакта мыкты өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүшөт экен да. Бардык эле областтардан барса керек. Бардык эле областтардан барат экен. Кимдин баласынын ушу таланты болсо, алардын эшиги ачык экен, ар дайым кош колдоп ушу тосуп алышат экен. Жакшы. Анан негизи эле кызыңыздын бул өнөрүн кантип байкап калдыңыз? Мына бул жакта көрүп тургандай эле көптөгөн сонун буюмдарды жасап келиптир өзүнүн колу менен. Анан кантип байкап калдыңыз деги эле? Биздин ушу атабыз өзү ушу тоого, көл тоого көп чыгат да, мергенчилик кылат өзү. Анан ушу Тосоор айылыбыз көлдүн жээгинде жайгашып, тоонун этегинде жайгашкандыктан ушу эс алууга көп чыгабыз. Анан ушу кызым ушул жака барып, ушу тоодо жүрсө дагы, көлдө жүрсө дагы ар кандай кооз таштарды эле тере берет эле да. Анан буларды эмне кыласыз, керек мага, керек деп элечи. Анан ушу таштарды алып тиги оңой болот экен да, кагазга тарткандан көрө ташка депчи. Эмне эле кечке биз ушу кагазга тарта беришибиз керек, эмне үчүн ташка тартканга болбойт мама деп анан ташка тартып калды да. Сүрөт тартса аябай жакшы, бизге баарыбызга жактан ошондон баштап эле ушу таштарга кызыгып калды. Анан тоого чыкканда ушу биздин Тосоордо да, Тамгада да ушундай таштар бар, балбал таштар бар, жана андай саймалуу таштар бар. Анан ошолорду тоого барганда Раяна өзү көрүп, балдарга кантип айта алам мен? Андан көрө ошол чоң ташты кичине эртип тартып ушундай жасап, ошо балдарыма, досторго, туугандарга көргөзөм деп эле анан ушундай идея пайда болуп, анан таштар менен иштеп калды. Жакшы, Раяна азаматсың. Чындыгында мына өзүңүздөр көргөндөй бул жакта саймалуу таш, балбал таш жана башка ысык көлдүн ар кандай бир сүрөттөрдү баягы таш үстүнө түшүргөн экен да, анан Раяна эми өзүң бизге
четнен келип түшүндүрүп берет окшойсуң, а? Алгач балбал ташты көрсөтүп берсең болот. Кантип кызыгып калдың? Деги эле өзүң ушул балбал таш боюнча маалыматың барбы? Ошол боюнча айтып берсең. Балбал таш бул деген түрк элдер муулар деген эстелик кылгандай деп колдонушкан. Ошо балбал таштар тосорун биздин тообузда бар, тамгада бар, да? Анан кантип жасадың? Кыйын эмеспи ушундай жасаган, тартып? Негизинен бир аз кыйыныраак болот, бирок бул мага менин оюмча бул жеңил эле да. Баобабым деп таштарды экөөнү бириктирип, мастер клей менен эле чаптап коюп, анан үстүлөрүнө сүрөт тартасың. Өзүң да аябай кызыгасың, э? Ооба, аябай кызыгам. Досторуң эмне дешти? Досторум деле мени ушинтип поддержка кылышты да. Азаматсың деп таң калышабы? Ооба. Азаматсың келип, биз дагы жардам беришели деп таштар чогуу чогултабыз, чогуу тартабыз да. Жакшы. Саймалуу таш дагы. Саймалуу таш. Саймалуу таш боюнча да айтып бересиң бизге? Саймалуу таштар байыркы адамдардын акпарат, ручка, дептерлери мындай жок болчу да. Ошон үчүн алар деген таштарга чегип тартчу да. Мындай чегип өзөрдүн охота кылып аткандарын, эчкилерге охота кылып аткандарын таштарга ошо чегип тартышкан. Жакшы. Мына сен ар бир нерсени тартып атканда ошонун тарыхын дагы окуп билип алып турбайсыңбы, Раяна, э? Ооба. Чындыгында мына Раяна айткандай эле саймалуу таш да баягы мурдагы тарыхый нерселер жазылган десек болот, э? Кайсыл жакта жайгашкан? Саймалуу таш. Саймалуу таш деген Жалал Абад облусуна караштуу Толсторо районунда жайгашкан, э? Жакшы, азаматсың Раяна. Анан дагы бир суроо бергим келип жатат. Негизи эле канча убакыт кетет ушул нерселерди жасашты эле? Ушу саймалуу таш, балбал таштарды экөөнү бириктирип жасасам, эгер тынбай жасасам, бир күн кетет экөөнү жасаганга. Анандай дайыма эле жасагың келип турабы, же кээде өзүңдүн бир илхомуң келип деп коет го, каалооң болгондо гана жасайсыңбы ушундай? Күнү эле жасагым келип, бирок анан илхом келгендейин дагы жасайм да. Дагы таштардан эмнелерди жасаса болот? Мына сүрөт тартыпсың, бул жакта бөлдүн сүрөтү бар экен. Ну клей менен иштегенин. Ушул дагы өзгөчө. Бул деген шаркыратманы менен жасагам. Ошо дөңгөчтүүдөгү шаркыратманы мынтип элестетип, эмне кушун жасасам болбойт, кээ жасап көрөйүн деп жасагам, таштарды чогултуп, таштар сүрөт тартып. Могу шаркыратманын ошо жана кармап да көрдүм да. Кадимкидей алыстан мындай шаркырап суу агып аткандай көрүнөт экен да, аны эмнеден жасадың? Муну деген мастер клей деген бир өзүнүн өңү жок бир цвет бар, атайын ушундай жасагандарга да мындай ошо ошондон жасаган клей менен. Жакшы, азаматсың. Ал эми мына Раяна бизге сонун кылып түшүндүрүп берди. Майрам эже, сиз дагы толуктап кетсеңиз болот ушул таштар боюнча. Сиз менен кеңештиби, жардам бердиңизби? Ооба, ушу балбал таш деп эмне үчүн балбал таш, эмне үчүн саймалуу таш деп аябай кызыкты. Анан мен деле ушу көп деле көңүл бурбаптырмын булгачы. Анан өзүнүн агайыбыз бар Тосорто, мугалим Койчуманов Кычан агай. Ошол агай менен биргеликте иштешип, ушул балбал таштын чыгышы, саймалуу таштын жаралышы деп ушул агайдан дагы кеңештерди сурап, ал агай да ушунун тарыхын айтып берип, ошентип анан кызым огош бетер кызыгуусу артып баштады да. Анан биз да баарыбыз деле кызыгып окуп калдык ушул таш тууралуу. Жакшы. Негизи баягы үй бүлөдө бир адамды көрүп, анан ошонун артынан дагы бала кызыгат эмеспи? Сиздерде барбы үй бүлөңүздөрдө ушундай бир кол өнөрчүлүк менен алектенген? Негизи эле ооба, бар. Мен өзүмдүн энем да ушу сүрөт тартчу экен, оймолорду азыркы жашап турган менин жолдошумдун апасы дагы, апам, ал дагы ушундай оймо чимеге аябай кызыгып, жаш кезинде ушундай шырдактарды, туш киздерди аябай жасаптыр да, колу аябай билет экен апамдын дагычы. Ошо жолдошум дагы уста, ал дагы ушу устачылык жагы бар. Анан өзүм дагы ошо сүрөттү
тартам, сүрөт тартам өзүм дагы. Демек, Раяна жөн жерден таланттуу болуп калыптыр да, э? Анан ошо сүрөт кружогуна катышып, Бейшеева Айнура деген эжеи бар өзүнүн. Ошол эжеи да жардам кылып, ошо сүрөт жагынан кем каршыларын толуктап, үйрөтүп, дагы өңдөрдү кандай колдонуш керек экенин, ошо кеңештерин берип, анан дагы тереңдетти ошол эжеинин да салымы бар. Жакшы. Негизи эле бул ушундай талант ар бир эле адамга бериле бербесе керек негизи муну деле жасап, бул жөнөкөй нерсе эмес да. Анан Раяна, сен чоңойгондо ким болгуң келет? Мен чоңойгондо сүрөтчү болгум келет. Негизи үйдөн деле өйлөнүн да жана дизайндарды, дизайнер болгум келет. Дизайнер да, сүрөтчү да болгум келет. Үйдөн өзүм атайын блокнотум бар, ошол жака дизайндер өзүм ойлоп тапкан сүрөттөрүм илхом келгенде тартып берем. Ошондон карап анан дагы таштарга да мынтип кошуп коем да өзүм фантазиямды дагы. Жакшы азаматсың. А мектепте кандай окуйсуң? Мектепте 4-5, бирок сүрөттөн меники мындай. Ар дайым. Ар дайым 5 да. Сүрөт деп калбадыңбы Раяна? Кел могул таштардын үстүнө тартылган сүрөттөр боюнча да айтып бербейсиң бизге. Алгач эле могул кереметтүү Ысык көлүбүздү тартыптырсың, сонун болуп, э? Ага, бул Ысык көлүнүн үстүндө Ысык көлүнүн үстүндө дельфин караңгыда суктанып ойноп жаткан кези. Бул элестетүү менен тартат экенсиң. Ооба, өзүм фантазиям менен тартам. Саламатсың. Андан кийин бул чыбыл эмне? Бул деген Кыршадагы закат болуп жаткан жана звездопад болуп аткан жактан Мусям менин мышыгым бар. Анан ошону элестетип мынтип ошо жылдыздарга суктанып жаткан кезде тарткам. Демек мышыгыңды ташка дагы. Ооба, мышыгымды ташка. Так, бул бул деген биздин Кыргызстандагы өсүп аткан алмабыз. Аябай таттуу. Алманы жакшы көрөт окуучусуң, э? Ооба. Бул эмне? Бул деген негизи мен өзүмдүн фантазиям деп койсом болот. Өзүмдү узорлорду краска менен башкача цвет мынтип необычный кылып тарткам да. Сонун көрүнөт экен. Рахмат. Эми бул жерде гүл экен. Бул деген биздин майдагы гүл деп аткан сирень. Бул майда гүл деп аткан сирендер. Жакшы азаматсың. Анан Майра эже, сиз да колуңузду кармап калбадыңызбы? Мен да ушул боюнча карап айтайын деп аткан бир эмеде бөлүнүп калат го дубалдарчы, э? Ошондой эле. Ошол ушундай да тиги. Мен да ушул ташты такыр калтырбай эле Раяна жанына ала алат да. Минтет тиги ошо көлжеке тоого барып таш ала албай калыптыр. Анан мама тиги апа илхомум келип атат, мен бир ташка бирдеме тарта калышым керек болуп атат деп атпай, анан короодон бир чыгып эле таштап тарта калчы десек эле ошо короодо жаткан эле бул ташты ала калыптыр, анан мынтип тартып тартып анан эс алып калды да. Ошон үчүн ушул эмесин ташын калтырбай ала жүрөт да жаныначы. Өзгөчө таш эле. Жөн эле бир короодо жаткан эле бир дубалдын сыныгы. Ооба, ошондой. Жакшы. Бети туз болгондуктан ошентип көй көзүмө көрүнүп калганда эле алып тартып салам. Тарткысы келгенде ошо сразу тартып ийиш керек. Ооба, тарта калыш керек. Боекторуң демек ар дайым жаныңда болот экен да. Ооба, ар дайым жанында. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына таланттуу Раяна кызыбыз Сен мыктысың долбооруна катышып, ушундай Сен мыктысыңдын статуэткасын алыптыр. Ал эми дагы кошумча белектер дагы алган, ошол боюнча сиз айтып берсеңиз бизге. Дагы кандай белектерди алды? Ушу биз Сен мыктысың долбооруна катышып, Садыр Нургоду Жоевичтин ушу балдардын талантын баалап ушундай планшеттерди берди. Мынакей планшетти эртөштүк. Колуңузга кармап көргөзүп коюңуз. Мынакей планшет алдык мындай. Өзүнүн бир аракети менен жеткен ийгилиги десек болот. Бул дагы ушу биздин ажообуздун балдардын талантын баалап колдоосу экен. Абдан чоң ыраазычылык. Анан мына мындай эр төштүк деген китеп менен сыйландык. Мындай Сен мыктысың деген сумка экен. Сумка менен сыйландык. Азаматтар, куттуктайм дагы бир жолу. Чындыгында Раянаны көрүп жаткан азыр эмне десем болот, достору, тааныштары дагы сыймыктанып жатса керек. Мен дагы ушундай кыйын балдардан, кыздардан болоюн деп. Азаматсыңар, куттуктаймын.
дагы кандай өнөрүңүздөр бар эми? Ошо дагы баягы өнөрлүү адам жанынан кызыгып ушундай нерселерди көргөндө суктанат экенсиң. Раяна, дагы эмнеге кызыгасың? Балким ырдайсың, бийлейсиң? Мен дагы эбрууга кызыгам, ырдаганга кызыгам, бийлегенге аябай кызыгам. Азаматсың, айтор талантың өттө көп экен, сага суктанатым Раяна. Анан эбрууга кызыгам деп калбадыңбы? Бул деген сууга сүрөт тартуу болуп калабы? Ооба. Бизге анда көрсөтүп бербейсиңби? Макул. Эмнени тартып бересиң, чогуу көрөлү? Мен силерге гүлдү тартып берейин, аябай кооз. Аз биринчи көк сүрөттү алабыз. Мына бул деген өзүнүн майлуу суусу. Атайын ушуга сүрөт тартат да. Алгач куюп алып кетсиң беле. Ооба. Аянанын таланттары көп турбайбы? Мына бул деген көк краска, атайын өзүнүн краскасы. Атайын башка краска менен тартсам да тартылбайт да. Өзүңдүк менен гана тартыш керек экен да. Ооба. Демек өзүмдүк менен эле. Анан фиолетовый цветти алабыз. Да ушу менен да тартылат. Бардык өңдөрдү кошуп чыгасыңбы? Ошентсе деле болот, бирок 2 же 3 цвет менен да кошсо болот, аябай кооз болот. Сырым сары цветти алабыз, сары өңдү. Алар деген сууга сүрөт тартканда өзүлөрү краскалар деген мынтип жайыла берет. Аябай сонун, эми аз кайра көктү алып алмак салмак кылса узорго окшошкон бир кандай десем мындай гүлдүн формасы. Ооба, гүлдүн формасы жана өзүнүн цвети чыгат да. Айтор, баардык өңдөрдү кошуп атасың. Ооба, баардык өңдөрдү кошсо деген аябай кызыктуу болот жана кооз көрүнөт. Ооба, аябай кооз көрүнөт. Бул эми сууга ушундай өңдөр менен өңдөр менен сүрөт тартуу баарынын колунан эле келе бербесе керек, э? Мунун дагы өзүнүн сырлары бар экен да. Ооба. Муну каяктан үйрөнүп алгансыз? Муну мен өзүм эле мынтип үйрөнүп алгам, эч ким мага көрсөткөн эмес, бирок мамам мага бир жолу түшүндүрүп берген. Ошондон анан үйрөнүп калгам өзүм эле. Жакшы. Мал буна өзүнүн дагы кесилери дагы бар атайын. Ушундай болгон. Ушулар менен тартат, башка кесилер менен тартылбайт. Булар деле өзүлөрүнүн деле ушундай. Эмне кылабыз? Эмне гүлдүн эми формасын келтиребиз мынтип. Ушундай форма аябай кооз болот. Экинчи гүлдүн да формасын келтиребиз. Чын эле аябай кооз көрүнүп калып турбайбы, э? Ооба. Жаныбарларды тартса аябай кызыктуу да. Жаныбарлар да ооба. Эми ушундай глянцевый баракты алабыз. Глянцевыйда барак аябай мынтип жакшы бастырат да, басылат. Ушундай баракты үстүнө коебузбайбы? Ооба. Үстүнө коебуз, акырындан мынтип өзүн эсе мынтип басабыз. Андан кийин мынтип ала калабыз. Ошондо мына ушинтип баракы түшүп калат. Чында таң калып атам. Мына караңыздарчы, урматтуу телекөрүүчүлөр, бирок бул деген өзүңүздөр көргөндөй сонун бир гүлдү тартып койду. Боек менен эле суу үстүнө десек болот. Азаматсың, бирок аябай сонун көрүнөт экен. Бирок бул деген бат кургабайт да, көптөн кийин кургайт да. Муну өзүнчө коюп коюш керек да, кургап калат. Ооба, атайын күнгө коюп койсо болот. Раяна, таң калдырдың бизди. Бизди эмес, жалпы телекөрүүчүлөрдү сага суктанып аташат окшойт азыр. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, Раяна өз колу менен дагы бир талантын көрсөтүп бизди таң калдырды. Отура берсең болот. Азаматсың.
Майрамайым, негизи эле таланттуу бир үй-бүлө экенсиздер жалпы эле. Анан дагы башка балдарыңыздагы өздөрүнүн өнөрү барбы? Ооба, өнөрлөрү бар. Балдарым ушу колдору билет, уста десем болот. Анан эң кичи Абдрахман деген уулум бар. Ал ушул мындайларга көп кызыкпайт дагы. Жалаң жаныбарларды жакшы көрөт. Күчүктөрү бар, мышыгы бар, коён, индик ток, жалаң ушундайларды багат, аттары, тайлоо. Жалаң ушундай жандыкка аябай кызыгат. Бардыгын тең өзүнүн үнү менен ат коюп барын тең ушундай чакырып, ошол сүйлөп беле адамча сүйлөшүп көндүрүп алган да бар. Досторундай эле кылып, досторундай, досторундай. Сен да айтып берчи. Абдрахман ошо иттер эле мынтип биздин эки күчүгүз бар. Бирөөсү аттары, бирөөсүнүн аты Граф, экинчисиники ал кыз, ал ден Барби да аты. Ошонун Абдрахман ден Барби келе. Кел кел Барби деп койсо Барби чуркап барып аны үстүнөн секирип кат да деп кучактайын дейт да. Анан ден коёндорубуз бар. Коёндорубуз деген коёндор кел кел десе ал деле коёндор чуркап барып келе калышат, динжуктар менен ал ойношот ышы да ушундай. Атта ат менен мынтип көбүрөөк анан итте өкө менен аябай көбүрөөк сүйлөшөт дос да ушундай. Айтор, ошондо майрам эже ойлонуп кеттим да, зоопарк экен да үйүңүздө канча жаныбарды багып атасыз ошондо? Көп экен да, э? Жаныбарларыбыз аябай көп. Парк кетиш керек экен. Ооба, көлгө барып көрүп, көлгө түшүп эс алып кетсеңер болот. Ошо Тосор айылыбыз көлдүн, кереметтүү көлдүн жээгинде эле жайгашкан. Жакын. Айтор, таланттуу бир кызыктуу үй бүлө экенсиздер да. Жакшы. Кийинки суроо мындай болсун, эми алдыда кандай пландарыңыздар болуп жатат? Алдыга койгон планыбыз ушул Раянанын дагы бир сүрөт жагын дагы өркүндөтсөкпү деген оюбуз бар. Дагы курстарга катыштырып дагы эми бул билбеген дагы көп нерселер бар да, бир искусствода аябай табышмактуу көп нерселер бар го, ошонун баарын казып, тереңирээк окуп, дагы терең-терең билим алсакпы деген оюбуз бар. Негизи баягы түпкүрүндө деп коет го, өзү кызыгып баягы бир нерсени бат алып кетет окшойт кызыңыз. Ошондой жери бар. Өзүңүз мына бала бакчада да эмгектенеткенсиз, 7 жылдан бери деп калдыңыз. Анан убактыңызды кантип бөлүштүрөсүз балдарыңызга? Атайын ушундай сиз менен кеңешет да, баардыгын таланттуу балдар экен, кантип аларга ооба, ушу буга эне бала бакчасында эмгектенем. Ушу балдар менен иштеген мага дагы өзүмө да абдан жагат. Ушу бала бакчага жакшы бир салымымды кошсом экен деп аракет кылам. Жакшы нерсе болсо эле ушу бала бакчага деп эле мынтип киргизип түртүп турганга аракет кылабыз. Колубуздан келген ушу жомокторду, ушу көп жасалгаларды жасайбыз. Анан ошо балдарым дагы ошо мен башка балдарга ошолорду көргөзүп үйрөтүп атсак, ушу мен өзүм балдарым да калып калбасын деп ушу жумуштан келгенден кийин дагы балдарыма көбүрөөк көңүл бөлүп эки жака алып чыгып ушундай көңүл бөлөбүз да, убакытты сөзсүз бөлөм балдарыма. Азыр жайкы эс алуу болуп, ар ким ар кайсыл жакта эс алып жаткан учуру Раянадагы эс алууда окууларынан тарап, анан эс алууңуздар кандай башталды? Биз эс алууну ушул көл жээктен, өзүбүздүн кереметтүү көл жээктен баштайбыз. Эң биринчи эле конокторду күтөбүз, көл жээкке барабыз дегенде туугандар келет эс алганы. Анан ошо жактан атасы болуп барып, бизде ушул жерде көлдүн жээгинде жазуучу Омор Султановдун да ташы бар, Булуттар деген ыры менен жазылган таштар бар. Кызым болуп ошол жерге барганбыз. Анан баягы ырларын ыры дагы ошо Булуттар, Ак Булуттар деген ыры дагы аябай мындай патриоттук ыр го. Ошону уккандан кийин анан кызым дагы ошол Омор Султановдун ташынын жанына барып, анан ушул жерден сүрөткө тартайын деп ошол жерден барып да сүрөткө тартабыз. Аякта да таштар бир башкача таштар бар да, тим эле кооз да, башкача таштар бар. Көлдүн жээги аябай таш болуп турат. Ошо жерге отуруп дагы анан убакыт беребиз да кызыма, ошо көлдү карап, ошо тоону карап ушинтип өзүнүн бир дагы бир нерсеси ачылсынчы деп ошол жерге алып барабыз. Анан ошол жерден сүрөт тартат. Раяна, мына
апаң айта кетти, э, ушундай сонун бир мүмкүнчүлүк беребиз, ушу Раянанын дагы бир ичиндеги нерселер ачылсын деп. Анан илхом дегеле кандай учурда келет сага? Ушундай жаратылышты караганда келеби, же маанайың жакшы болгон учурда сүрөт тарткың келип кетеби, кандай учурларда келет? Менде, например, бир үйдү көрсөм, же, например, кооз болгон үйдү көрсөм, ойлоном да мун мындай тартып койсом болот го дейм. Анан ооба аз үйгө барганда эми тартам деп мектептен анан баратсам дагы көзүмө бирдемсе көрүнөт кооз, ошону үйдүн жанына кошуп койсомчу дейм. Андан ошентип үйгө барып тартам, тарткандан кийин эле мынтип дагы ойлор келип элет да. Бир сүрөт тарттымбы, экинчиси келип, экинчиси тарткандан дагы көбүрөөк илхомдор келе берет. Аларды тарта калыш керек. Ооба. Ват-паттан тарта калам, краскаларымды даярдап коем өзүм. Полкам бар, ошо жака атайын даярдап коем. Жакшы, анан мына жана жогоруда саймалуу ташты да көрсөттүң го, бизге бул саймалуу ташта ар кандай жазуулар, ар кандай сүрөттөр бар да. Анан муну кантип элестеттиң, анткени сен көргөн эмессиң да жанына барып. Болгону окуп, маалымат алып, анан тарткың келдиби? Ооба. Окуганда мынтип мен да окуп атканда өзүм да элестетем да. Эмнени окусам ошо, эгер чоң болсо, например, чоң таш. Чоң таш болсо мынтип, ай, чоң таш го деп ойлойм да, ошентөнөн саймал таштар жөнүндө окуп атканда мен деле мынтип ойлондум да, ойлонгондо мына ушул сүрөттөр мынтип оюма келди да. Ошону ушуларды ташка бара калып тартып, клей менен чаптап, ушинтип кооздоп койгом. Азаматсың. Майра майым, Раяна, бизге берилген убакыттагы жарым сааттык эфирибиз дагы ушундай өттү, бир кызыктуу өттү. Кандай өткөнүн да билбей калдым сиздер менен маектешип жатып. Сиздерге эркин микрофон берейин. Кайрылууңуздар болсо кыргыз элибизге. Майрам эже. Чоң рахмат. Сиздердин да иштериңерге ийгилик. Ушундай таланттарды эми айылда жүрө бергенде билинбей эле калат атпайбы, ошо силердин эфириңерди көрүп, силердин каналыңарды көрүп, канча деген адамдар таанылып дегендей, ошолордун таланттарын көрүп, суктанып, сиздердин иштериңерге да чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым ишиңер алдыга жылып турсун, 7-чи канал ар дайым биринчиликтерден болуп турсун. Ушундай жаш балдарды колдоо көргөзүп эле жүрө бериңиздер. Анан биз дагы ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Раян экөөбүз дагы Тосор айылынын тургундарына, биздин туугандарыбызга, биздин үй бүлөбүзгө жана ушу Раянанын мугалимдерине чоң ысык салам айтабыз. Раяна, сен дагы өзүң Майрам эжени улап чоң апаңа, чоң атаңа, жакын адамдарыңа салам жолдоп кетсең болот, досторуңа, классташтарыңа. Менден эң биринчиден атама жана энеме салам берем. Анан классташтарыма, андан анан мен ошо бир Батабек агайым бар болчу, ошо агайыма да салам берем. Айнура эжеме да, көп Кычан агайга да салам берем. Ошо өзүмдүн жана класс жетекчиме дагы салам берем. Кудашова Нурзада эжеге. Дагы ушул биринчи класстан бери окуткан ушу Бурул эжеи бар. Бурул эжеи дагы аябай жакшы салам берем. Эме көмөк көргөзүп, ушул аябай жакшы колдоо көргөзгөн ушу эжеине да терең баарын эле айттыңбы Раян, анан таанып калгансың мугалимдериңе. Ооба, мени таанығандардын баарына тең ысык ысык салам берем. Саламатсың Раяна, сени дагы алар азыр экран артында көрүп колдоп сыймыктанып жаткан учуру. Сиздерге дагы бир терең ыраазычылык билдиремин, атайын биздин студиябызга келип убактыңыздарды бөлүп кеткениңиздер үчүн. Негизи эле ар дайым ушундай таланттуу Раяна кызыңыз менен сыймыктанып жүрө бериңиз. Бир гана сиз эмес, жалпы кыргыз эли дагы сыймыктанып сенин талантыңа суктанып жүрөр эле. Сага ийгилик. Дагы да кийин сонун өнөрлөрү менен биздин эфирге чакырабыз. Силерге ийгилик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин чай үстүндө сырдашуу берүүбүз өтө сонун маанайда уланды десем болот. Ал эми бүгүн студиябызда Бугу эне бала бакчасында көп жылдан бери эмгектенип келген Майрам Жумабаева жана Сен мыктысың долбооруна катышып, президенттин колунан планшет алган Раяна Үмөтказиева аттуу таланттуу кызыбыз болду. Биз сиздер менен коштошпойбуз, кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.